Саламатсыздарбы, авто сүйүүчүлөр жана Автохан каналынын катталуучулары! Бүгүн биз Жалал Абад шаардык автоунаа базарындабыз. Көрүп турганыңыздардай, базарда Матиз көп. Матизден баштайлы. Анда эмесе каналдан алыстабаңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Мына Матиз, 2005-жылы чыгарылган, түсү көрүп турганыңыздардай салатовый цветте, 2005-жылы чыгарылган. Байланыш үчүн телефондор: 0558 09 58 09. Баасы 140 000 сом экен. Андан кийинки автомат Матиз 1, 2000-жылы чыгарылган, түсү ак. Ака, баасы канча болуп атат? Бул деле 140 000 сом экен, автомат. Кузовдун абалы орто. Жаңы эле краскаланган Матиз турат, 2007-жылы чыгарылган. Кузовдун абалы жакшы эле. Салам алейкум, баасы канча болуп атат? 160. 160 000, 160 000 сурап атыптыр. Мына Матиз, 2011-жылы экен, кузовдун абалы жакшы экен. Бамперлерде, башка жерлерде чызыктары жок, ээси жок экен. Эгер сиз кызыксаңыздар, ушул байланыш телефондорго кайрылсаңыздар болот. Кузовдун абалы жакшы экен, үстүндө мүйүздөрү бар. Кийинки 2005-жылы чыгарылган ак түстөгү Матиз, ичи кожаный салон, кузовдун абалы жакшы. Баа болуп атат окшойт. Баасы канча деп атасыңар? 180 деп атабыз. 180. Механика? Ооба. Механика, кожаный салон экен. Байланыш телефондору көрүп турганыңыздардай: 550 86 66 96. Кийинки кара түстөгү Матиз, 2007-жылы чыгарылган, кузовдун абалы жакшы, баллондордун абалы жакшы. Баасын канча деп атасыз? 150 деп атам. 150. Түшүп бересиз, э? Ооба. Байланыш телефондор: 0220 05 67 77. Бул жерде деле бир механика Матиз турат, кузовдун абалы жакшы. Бул деле 2008-жылы чыгарылган, ушундай көк түстө. Баасы канча болуп атат? Баасы канча болуп атат? 160 000 сом экен баасы. Байланыш телефондор: 0755 88 88 67, 0222 29 22 29. Ушундай эле Матиз, 2008, бул деле 2008. Мунун баасы канча экен? Баасы канча деп атасыңар? Мунун баасы 170 000 сом. Байланыш телефондор экөө бир экен, бир адамдык экен, номерлери окшош. Матиз автоматтарды деле тартайлы. Бул 2007-жылы чыгарылган, 120 000 сом экен. Ушундай түсү, ушундай көрүп турганыңыздардай. Байланыш телефондор: 0776 81 50 00. 2007-жылы чыгарылган, серебристый түстө, күмүш түстө. Байланыш телефондор: 0778 42 39 16. 130 000 сом экен, байланышыңыздар. Кызыл Матиз турат, Матиз 1, азыр баасын билебиз. Мына бордовый цветтеги Матиз, 2006, кузовдун абалы жакшы. Канча деп атасыз, ака? 150 000 деп атыптыр. Байланыш телефондор: 0508 93 67 48. Ал 120 000 сом экен. Мына кызыл Матиз, 2000-жылы чыгарылган. Байланыш телефондор: 0771 21 86 20. Ошко салыштырмалуу Матиздер бир аз арзан. Кийин Матиз 1, 98-жылы чыгарылган, сары түстө. Канча деп атасыз, ака? Баасы канча? 75 000, баасы 75 000 сом. 2098-жылы чыгарылган, түсү сары, 75 000 сом. Автомат Матиздер азыраак көрүнүп атат. Мына бул серебристый түстө, кузову жакшы, кузовдун абалы жакшы экен. Лобовойдо бир аз трещинасы бар. 180 000 сом экен. Байланыш телефондор. Андан кийинки Матиз 1, 99-жылы чыгарылган, көк түстө. Баасы 120 000 сом. Байланыш телефондору 0564 02 02. Уже Нексия катарга келип калдык. Жолдун аркы бетиндеги экинчи базарга кирип улантабыз. 2008-жылы чыгарылган Матиз, кузовдун абалы жакшы экен. Матиз кимден? Баасын жазбаптыр. 2008-жылы чыгарылган, 0559 65 71 72, 0706 16 14 14. Байланышыңыздар. Кузовдун абалы жакшы экен, аябай жакшы экен. Автохан. Автохан. Кийинки Матиз 2008-жылы чыгарылган. Механика? Механика. Баасы 175 000 сом. Кузовдун абалы жакшы. Базарда айткандай кукла кылып чыгарыптыр. Байланыш телефондор 0779 17 82 82. Баасы 170 000 сом. Кузовдо эч кандай краскага муктаж, сырга муктаж эч кандай жерлер жок. Баллондор зимний, жакшы. Мындайча айтканда, бар жогуну жакшы кылып чыгарыптыр. Мына Матиздер дагы сиздерденби? Мунун баасы жазылбапты да, баасы 58 000 дейби? Пробегиби? 2007-жылы чыгарылган. Ушундай түстө бул деле, бамперде бир аз иштери бар. Байланыш телефондор 0773 04 04 02, 0509 04 04 02. Мынакей автомат Матиз, Корея дейт. 2004-жылы чыгарылган экен. Байланыш телефондор 0220 01 50 11. Баасы канча экен? Ушул баасын жазбаптыр. Андан кийинки Матиз 170 000 сом. Ушул кызыл Матиз 170 000 сом экен. Корея, 2003-жылы чыгарылган, кожаный салон, автомат, 170 000 сом экен. Салондун абалы деле жакшы, кожаный салон, түсү кызыл. Андан кийинки Матиз ушул жашыл түстө, түстө. 2007-жылы чыгарылган. Кузовдун абалы жакшы, баасы 150 000 сом. Матиз 2 150 000 сом, бирок таза экен. Кузов, салон таза. Байланыш телефондор 0777 600 005 0500 01 10 91. Баасы 150 000 сом, байланышыңыздар. Бул жак баа болуп атабы? 2005-жылы чыгарылган экен. Күмүш түстө, көрүп тургаңыздардай, кузовдун абалы жакшы. Баасы канча деп болуп атат? 140 сурап атасыз. 190 сурап атасызбы? 165 баа болду, а? Жакшы баа болуптур. Мотордун абалы, көрүнүш абалы албетте. Матиз аябай көп, улантабыз. 2003-жылы чыгарылган кызыл Матиз. Баасы канча болуп атат, акелер? Колго тийиши 160. Кожаный салон экен. Номерди көргөзүп коелу. Байланыш телефондору 0553 25 73 25. 2003 жылы чыгарылган. Автоматпы? А, механикабы? Кийинкиси европейс окшойт, мынау Матиз. 2003 жылы чыгарылган. Баасы канча экен? 170 миң кем бар. 170 миң кем бар. Байланыш телефондор 0555 09 69 20, 0514 45 15. Матиз 1. Жылы канча? 99 жылы чыгарылган, түсү сары. Баасы? Баасы 150 деп атабыз. 150 кем бар, а? Телефондорду айтып коесуңар. 709 менен. 709 78 78 38 38 60. 60. Матиз аябай көп чыгыптыр. Матиз 3. 2008 жылы чыгарылган. Түсү ак, кузовдун абалы жакшы. Механика. Кузовдо эч кандай чызык же башка царапиналар жок. Баасы канча болуп атат? Баасы канча дептир? 175 миң деп сурап атыптыр. Байланыш телефондор 0 220 60 60 61. 170 миң сом экен. Кузовдун абалы жакшы, дөңгөлөктөрдүн абалы деле жакшы. Матиз 2 күмүш түстө, 2005 жылы чыгарылган, механика. Баасы канча болуп атат? 150 миң сом экен. 0990 20 68 60. 150 миң. Матиз аябай көп. Матиз 3-төрдү көрсөк, азыр 1-2 тартайлы аларды, анан жыйынтыктайбыз. Мына жерде бир Матиз 3 турат. Мына экөөнү тартайлы. Кузовдун абалы жакшы. Көк, анан жашыл цветтегиси турат. 2006 жылы чыгарылган. Силерден Матиз? Баасын билбейсиңерби? Телефондор 0555 30 31 31. Мына жашыл Матиз. Бул да силерден эмес, э? Объем мунуку 0,8, мунуку объем 1 экен, жашылды. 2005 жылы чыгарылган. Байланыш телефондор 0708 18 82 81. Бул жерде ээси деле отурат. Бир Матиз 3. Кызыл түстө, көрүп турганыңыздардай, кузовдун абалы жакшы, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы. Мотордун Автохан деген канал. Мотордун көрүнүш абалы жакшы. Баасы 250 миң сом экен. Механикада. Байланыш телефондор 0220 15 36 62, 0999 45 40 44. Кузовдун абалы жакшы. 2008 жылы чыгарылган кара Матиз, механика. Кузовдун абалы жакшы. Баасы канча болуп атат? 160. Кем бар, э? Байланыш телефондор 0778 24 82 24. Ушуну менен Матиздер жыйынтыктайбыз. Андан кийин Нексияларды тартышты баштайбыз.